Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Кезектеги үч сурообузга бүгүн биз Ош базарынын сатуучуларынан жооп издедик жана алар кайсыл деңгээлде жооп бере алышты, аны сиздер менен чогуу байкамакчыбыз. Анда кеттик. Эң акыркы пайгамбар ким? Мухаммед пайгамбарыбыз. Жок, ажыбы? Пайгамбар деп атам. Иса пайгамбар. Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам. Мухаммед. Саллаллаху алейхи. Саллаллаху алейхи вассалам. Мухаммед. Саллаллаху алейхи вассалам. Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам. Саллаллаху алейхи вассалам. Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам. Мухаммед саллаллаху алейхи. Саллаллаху алейхи вассалам. Эң акыркы пайгамбар ким? Мухаммед. Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам. Акыркы пайгамбарбы? Ооба. Биринчи пайгамбар Мухаммед пайгамбар. Жок, биринчи пайгамбар Адам атабыз. Адам атабыз. Акыркы пайгамбар? Точносын билбейт экенмин. Мухаммед. Саллаллаху алейхи вассалам. Алейхи вассалам. Эң акыркы пайгамбар ким? Ислам. Пайгамбар, эң акыркы пайгамбар? Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху Саллаллаху алейхи вассалам. Эң акыркы пайгамбар ким? Эң акыркы пайгамбар Мухаммед пайгамбар. Мусулман болуунун шарты кандай? Ислам динин тутуу. Ошол Ислам. мусулман эмес адам мусулман, исламга кирүү үчүн кайсыл шарттарды тартса, мусулман болот, эмнени айтса? Ислам динине кириш, биринчи эле. Ооба. Андан кийин пайгамбар. Бир келиме бар, ошону айтса, мусулман болот билесиз. Ла илаха иллаллах, Мухаммад расулаллах. Азамат, туура жооп бердиңиз. Мусулман эмес адам Ислам динин кабыл үчүн кайсыл шарттар биз? Келме келтириш керек. Азаматсыз, айтып койсоңуз келмени. Келмени ла илаха иллаллах, Мухаммад расулуллах деген келмени айтыш керек. Кайсы? Келмени айтыш керек: ла илаха иллаллах, Мухаммад расулаллах. Ислам динин биринчи кабыл алыш керек. Эмнени айтса, мусулман болот ал? Келмени айтса. Келмени айтса. Келмени айтып коюңузчу. Ла илаха иллаллах, Мухаммад расулаллах, ла илаха иллаллах, Мухаммад расулаллах. Намаз окуу керек. Келме келтириш. Келме келтириш керек. Келмени айтып койсоңуз. Ла илаха иллаллах, Мухаммад расулаллах. Кыргызча маанисин билесизби? Жок, кыргызча. Алладан башка кудай жок. Кудай жок. Кудайдын Мухаммед акыркы Алланын элчиси. Келмени айтыш керек да. Келме кайсыл? Ла илаха иллаллах, Мухаммад расулаллах. Кыргызча маанисин айтып берсеңиз. Алладан башка кудай жок. Пайгамбар Мухаммад. Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам элчиси да. Алланын. Алланын элчиси, Алланын кулу. Ашхаду ан ла илаха иллаллах, ашхаду анна Мухаммадан абдуху. Калманы кайталаш керек биринчи. Ошол Ла келмени. илаха иллаллах, Мухаммаду расулуллах, ашхаду ан ла илаха иллаллах. Ашхаду анна- Кыргызча маанисин айтып бересизби? Калманынбы? Ооба. Аллахтан жалгыз, Аллахтан башка Кудай жок. Кудай жок. Жалгыз бир гана Аллах го, ушундай да мааниси. Мухаммед анын элчиси. Мухаммед анын элчиси го. Исламдын динин кабыл алыш керек. Ошого эмнени айтыш керек? Эмнени айтса, мусулман болот? Алхамдулилла. Жок, издеп көрүңүз дагы. Ушу. Келимени айтса, келимени. Келме. Мен жардам бердим. Ооба. Апам, келиме кайсыл, кандай? Келмелери: бисмилла рахмани рахим, алхамдулилла, алхамдулилла. Жок, башка. Мен биздин оюнубузга катышып бергениңиз үчүн рахмат, бирок маалымат катары сизге айтам: келиме ашхаду ан ла илаха иллаллах, ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуху. Курани Керимдин бет ачары Фатиха сүрөсү да. Керемет, Курани Керимдин жүрөгү кайсы сүрө? Жүрөгү кайсы сүрө? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бул туурасында айткан: керемет Курани Керимдин жүрөгү ушул сүрө. Ушул сүрө Ихлас эмеспи? Жок. Сүрө, Фатиха сүрөсү болуш Курандын керек. жүрөгү, Курандын жүрөгү бир сүрө бар. Жүрөгү Ясин. Точно Ясинби? Жүрөгү. Жүрөгү. Жок, сиз ушул жообуңузга өзүңүз ишенип атасызбы? Балким туура. Ясин, Ясин. Ясин сүрөсү, э. Азамат, сиз эң туура жооп бердиңиз. Биз сизди оюндун жеңүүчүсү болгонуңуз менен куттуктайбыз жана сизге Багыт китеп дүкөнүнөн мындай китептерди белек кылабыз. Ишиңизге ийгилик, соодаңызга ийгилик. Билбейт экенмин. Ошо кайсы сүрө деп атасызбы? Ооба. Ясин. Бул жакта жардам берип койду. Оюндун шарты таза бузулуп жооп калды. бердим да. Оюндун шарты бузулуп калды. Кошумча суроо берип көрөм. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын бир төрөлгөн жылыны ошол кайсыл? Кайсы жылыбы? Кайсыл жылы төрөлгөн, ошону. 1000 бирдеке, 1000, ох, билет элем, 1030бу, ушундай. Мынау 1000 бирдеке, анан 30-жылы да. Ортодогу санды билбей атам ошону точно. Адашып атасыз. Сиз 1000 так, таптак эле башка немеге кетип калдыңыз, 1000 эмес. Жок, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам тогуз, өлбөдүм, ушуну билет элем да. Мейли, анда окуп коюңуз, карап коюңуз. Оюнубузга катышканыңыз үчүн чоң рахмат. Соодаңызга береке. Мейли, Алла ыраазы Чоң болсун. рахмат сизге. Унутуп калдым, балам, чынында. Унутуп калдыңызбы? Унутуп калдым. Дагы бир суроо берем. Мен мындай вариант катары сизге айтам. Сиздин аябай жакшы апа экенсиз. Мен вариант катары үч вариантты айтам, ошол бирөөнү тандайсыз. Жардам бул дагы сизге. Бири Бакара сүрөсү, экинчиси Ясин сүрөсү, үчүнчүсү Ихлас сүрөсү. Кайсыл бирөө? Бирөөнү тандаңыз, ушул үчөөнүн бирөөсү. Ясин. Ясин сүрөсү, точно? Азаматсыз. Биз сизди биздин оюнубуздун жеңүүчүсү деп билебиз жана куттуктайбыз. Ишиңизге ийгилик. Сизге Багыт китеп дүкөнүнөн мындай китепти белек кылабыз. Аял затынын бактысы деген китепти. Алла ыраазы болсун. Мейлиңиз, ишиңизге ийгилик. Чоң рахмат сизге. Фатиха сүрөсү, анан Ихлас сүрөсү ошол. Жок, башка сүрөнү айткан. Башка сүрө. Жүрөгү деген сүрө ба, бир сүрө ба? Бир сүрө болот. Ошону. Сүрө, билбейт экенмин. Оюнубузга катышып бергениңиз үчүн чоң рахмат. Соодаңызга береке. Айтып коеюн анда маалымат катары. Айтып койсоңуз. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Ясин сүрөсүнү керим. Ясин. Билет белеңиз? Билет бирок. Ошондой, мейлиңиз. Ясин. Ясин сүрөсү. Азаматсыздар. Жардам бериңиздер, мейли, ошондой деле болсо. Айтайын деген болчумун. Таптыңыздар. Куттуктайм. Бул китепти берем. Окуп бүтсөңүз, бул жака бөлүшүп коебуз. Дагы аябай сонун китеп, жан дүйнөнү. Мейли, Алла ыраазы болсун. Мейлиңиз, чоң рахмат. Ишиңизге ийгилик. Ихлас сүрөсү. Жок, башка варианттарды карап көрүңүз. Керемет Куран Карим жүрөгү кайсыл сүрө? Ясын. Ясин сүрөсү? Точно ушул жоопко каласыздарбы? Ооба. Анда мен сиздерди куттуктайм. Биздин оюндун жеңүүчүсү болдуңуздар. Ясин сүрөсү. Азаматсыздар. Сиздерге ишиңиздерге ийгилик, үйүңүздөргө тынчтык. Биздин бүгүнкү акыркы жеңүүчүбүз ушул кишилер. Мына, куттуктайбыз жеңишиңиздер менен, ишиңиздерге ийгилик. Мына, урматтуу туугандар, өзүңүздөр көрдүңүздөр, биздин катышуучуларыбыз кайсыл деңгээлде суроолорго туура жооп берди, өзүңүздөр байкадыңыздар. Кийинки суроо балким сизге барып калышы мүмкүн. Кийинки көрсөтүүбүздө көрүшкөнчө аман болуңуздар.